Ат жылкысын таптап аткан болсо, чапчаап атып, ат тарбиялап атып, улакчыларыбыз бар го, ошолор дагы ниетин түзөш керек да. Че-то быйыл улакчылар дымы чыкпай калды, баардыгы улакка кетип калчу эле. Быйыл негедир сузураак болуп атат. Кар жаады, бирок улак башталыш керек, ал мөкүм чыгыш керек. Бул бир саясий нерсеге байланбаш керек, бул сүннөткө байланыш керек да. Ат бакканды билиш керек, атка мингенди билсе, анткени танкалар токтоп кала турган болгон тоо жерде сөзсүз түрдө эмне ат керек болот да. Көк бөрөгө улакка кирген ат, бул жихадка жарайт, мамлекетти коргойт деген. Анан жанагыдай текерең таскак болуп, жанагы тойдо жүргөн аттар үркүт аларчы. Ошон үчүн ошого улакка барыш керек, урматтуу бир тууган, намаз калтырбаш. Ал мөкүм атты тарбиялап аткан адамдын убактысы зикирдей болот.